Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Rabbena atina fid dünya hasaneten. Ay ay yakışma lan bari. Ertesi gün aparıp kaçtı. Çıksam bile kapkarangı, liftin polu jok eken. Жолдошум бут жерге тийбей үстүндө кырчылып калыптыр, башчага көрүнгөн жок. Бейишке видео звонок кылайы деп жатып, атама сүйлөшөлүчү деп ошентип жүрөгүмдү жарат. Лифке чыкпайм, ата лифке чыкпайм деп атасың. Мындан бир ай мурда, тактап айтканда 11 январь күнү, Бишкектин Улан-Бир кечи районунда лифтке кыпчылып эркек киши каза болгон. Биз маркумдун үй бүлөсүнө барып, көңүл айтып, кабар алып келдик. Рахманир-рахим. Кул хуваллаху ахад, Аллаху самад. Лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуван ахад. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун. Veselamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Tilavat-ı Kur'an, tilavat-ı Kur'an. Şu Kur'an ayetten payda olan sevaplarda bütün alemden ötketken bağır. Mu'min aminlerge, gülek miskinlerge, ötketken paygambarlarga. Şuların katarında şu Kur'an soğan, şu ötketken oğluğuz, kuanıştın ruhuna bağışladık. Ahiretlerin avat cayların cennetten kıvam. Amin. Rabbena atina fi dünya hasanatan ve fil ahirete hasanata vakkinna azaben nar. Elhamdülillah Rabbil alemin. Bir rahmetika ya. Beş balasın kucaktap, kan jutup oturgan markumdun juayı Nurzat Mamıtova joldoşun eskerip, kargaşalı günü orun algan okuyanı bayanda paytıp berdi. 11 yanvar günü эртеменен саат 11:00 өтүп, кичинекей баламды поликлиникага алып баратканбыз. Поликлиникага алып баратып, үйдөн чыгып эле жолдошум лифтти чакырып күтүп калган коляска менен. Мен 4 жашар балам менен тепкиси менен түшүп кеткем да. Мен тепкиси менен түшүп кетип атканда биринчи этажга жетеликтер эле тарс деген бир үнү болгон да. Ошондо мындай жүрөгүм башкача болуп, бирдемени сезгендей болуп, чуркап биринчи этажга түштүм. Биринчи этажга түшүп карасам, лифт жабык туруптур, эч ким жок экен да. Анан жакшы эле ой менен эшикке чыгып күтүп турат го мени деп эшикти бир ачып эки жагымды кылчайып карадым. Эшикте да жок экен. Анан ушундай бир титиреп үстүгө чыктым 4-нчү этажга. Үстүгө чыксам, чыгып кеткенде дагы жакшы эле мындай ой менен чыктым. Кээде случайлар көп болот болчу, лифт өзүнчө эле жабылып калып, свет өчүп калып, ичинде камалып калышат эле да. Ошентип жолдошум менен балам ичинде камалып калганго деген картинаны элестетип чыксам, башкача картинка экен. Чыксам эле капкараңгы, лифттин полу жок экен. Жолдошум буту жерге тийбей үстүндө кыпчылып калыптыр, башчага көрүнгөн жок. Эки буту көтөрүлүп туруптур бийикте. Баягы жерде эле мен шок болуп өзүм биринчи чыгарып алам деген ойдо мынтип эме кылып көрдүм. Өзүм дагы түшүп кетейин дедим, потому что шоковый системада мынтип эме кылсам пол немеси жок экен. Өзүм кантип аркага кармаганымды билбейм да. Аркага кантип кармалып ошол жерде кантип эме кылдым, ошол жерде сразу эле өзүм бир эки аракет кылып көрдүм, кыйкырдым, бакырдым. Листерде андай учурда кандай калды болом. Сразу эле мындай шокстенияга түшүп кылтырап кошуналарымдын баарын тыкылдаттым. Ал иш убактысы болгон үчүн эч ким чыккан жок. Анан экинчи этажда ушул үйдүн башчысы жашачу 6-нчы квартирада. Ошол жака чуркап түшүп тыкылдатып ошого айттым, кубанып кыпчылып калды, жардам бериңиз деп. Ага айтып, андан чыгып эле эшикке чыгып, эшикте ким бар деп болушунча кыйкырдым, жардамга чыкпа. Ушундай жолдошум 4-нчү этажда кыпчылып калды деп. Чакырып эле кайра үстүгө өзүм кантип чыкканымды билбейм, жыгылып тыгылып буттарым баардыгы көгөрүп өзүм эсимди жоготуп аттым, кайра туруп кайра эме кылып ушинтип аттым. Чогулган эл топтолуп жардамга келип атышты, бирок эчтеке кыла алышкан жок да, эчтеке кыла алышкан жок, жардам бере алышкан жок. Утуруп убакыт өткөн сайын мен өзүмдү жоготуп аттым, потому что убакыт өтүп атты, ал уже кыпчылып турат. Кайсыл жагынан? Баш жагын көргөн жокмун, жарым жагынан эле. Алды жагын эле көргөм, бут жагы мындай көкүрөк жагынан кыпчылып калган да. Лифт ачык турган, ошондо үстүдө мындай кыпчылып калган. Бирок ошол учурда эмнегедир баламды деле ойлогон жокмун, жолдошумду куткара ала деп эле бакырып аттым да. Потому что ойлодум уже түгө капкара болсо баламды уже жок болуп калган го депчи. Каарманыбыз кырсык болгондо бутум-бутума тийбей чырылдап жүрдүм.
Бирок куткаруучулар кеч келди деп ыйлап сөзүн улады. Кийин адамдар скорый, МЧС-терди чакырып атышты. Бирок убакыт өтүп атты, мен ушунда өзүм жоготуп аттым, эч ким келген жок. Лифтер келип, аялы келди. Аялы келип, ал системаларын жакшы билбей экен, колунан эчтеке келбей атты. Күйөөсү билет экен, күйөөсү ошол учурда башка жакта бир иштер менен жүргөн экен, күйөөсү дагы кечигип келди. Ошол убактында күйөөсү келип калганда дагы куткарып калабыз деп ойлондум. Кийин скорый, МЧС-тер дагы бардыгы кеч калып келди. Убакыт өтүп аткандан кийин өзү өзүмдү жоготуп койдум, билбейм кийин эмне болуп атканын деле. Ошо эртерээк куткаруучулар келип куткарып калганда күйөөм аман калабыз деп дагы ойлойм. Чыгарып жерге жаткызып койгондон кийин мага үзүлүптүр деп айтты. Кийин мен ошо жерде дагы өзүм жоготуп койгонун билбейм. Ооба, денеси деп чакшынакай болчу. Ушундан жатканда жаткызып коюшуптур. Мен денесин кармасам денеси жылуу болчу. Анан дагы деле ишенген жокмун, тирек тирек деп кыйкырып атыппын. Кийин ал жерден мени ким алып келген билбейм. Үйгө сүтүрүп киришиптир. Баламды ошол мен эсимди жоготтуп эме болуп атканда уктаган маалда мага алып келип беришти. Мен эмизең тирек экен деп. Каяктан алып чыкты балаңызды? Мен каяктан алып чыкканын көргөн жокмун. Мага балаң тирек экен, эмизди деп алып келип беришти. Айтыштыбы алар? Үстүдөн алдык деп атышты. 5-нче этажда. Коляскан ичинен алып чыктык, анан кийин колясканы алып чыктык деп ушинтип айтты. Баламды ошентип сактап, балам калды өзү үчүн. Кырсык кашкалактын ортосунда дегендей, жашоонун оор сыноосу 5 баланын бактылуу атасын алып кете берди. Жолдошун эстеп күнү түнү ыйлап, көз жашы солуп бараткан Мамытова жолдошун камкор ата болчу деп эскерди. Биз бүгүн мына 1 айдан бери ушинтип жакшынакай ден соолугу чын атабыздан айрылып канчада отурабыз. 1 ай кантип жашаганыбызды бир гана өзүбүз билебиз да. Бирок эч ким келген жок. Мен ошо катык шок болуп, өзүмдү жоготкондон кийин сүтүм да тарап кетти. Баламды карай албай калдым. Азыр апам да. Бул сүрөт ошол акыркы сүрөтүбүз. Биз балам төрөлгөндө 6 декабрда төрөлгөн. 4 роддомдо төрөгөн. Ошондо жолдошум барып чыгарып келаткан сүрөтүбүз болуп калды биздин акыркы сүрөтүбүз. 15 балам төрөлүп ошо роддомдон чыгып кеткандагы сүрөтүбүз. Бир ай бир жумадан кийин жолдошум аябай жакшы адам болчу, жакшы ата болду, жакшы жубай болду. Биз үчүн аябай оору да жоготту. Анткени биз 11 жыл жолго жашадык, 12 жылга кетип аткан. 12 жылда 5 балалуу болдук. 2 кыз, 3 уулум бар. Ошол 12 жылдын ичинде бизге аябай жакшы камкор ата болду. Аябай бала сак болчу. Балдарын аябай жакшы көрөт болчу. Балдары да аябай жакшы көрөт эле. Биз ал келгенин ушундай күтөт эле күндө жумуштан келгенин. Жолдошумун дагы бир жакшы сыпаттарын бири ал ушундай жөнөкөй адам болчу да. Ал ушунчалык жөнөкөй адам болчу, ал бул дүйнөдө эч бир нерсеге кызыкпаган, өзүнүн мындай таза жашап, адал эмгек менен акча таап келген адам болчу. Ал эртең менен кетип, ошол өзү бешенектери менен кечке басып жүрүп, унаа токтотуучу жайда гана иштечү да. Ошо жактан иштеп өзү тапкан акчасын ушу балдарын карап, бизди карап жакшылуу бактылуу эле жашадык. Ошо бактылуу күндөрүбүздүн биринде эле ушинтип кетип калды. Намаз окуйт болчу. Намаз окуп жакшы жүргөн, адамдарды жакшылыкка чакырган, мындай эч бир жан дүйнөсү таза жакшы адам болчу да. Биздин өмүр бою жүрөгүбүздө ушундай адам болуп калат. Айга муңга толгон жашоо уланууда. Каарманыбыз бир күнү уулумду бала бакчага алып бара жатсам, атамды сагындым, бешке жалып бер деп жүрөк орутту деп көзүнө жаш алды. Ошол күнү биз жакшына эле үйдөн чыгып кеткенбиз да. Үйдөн чыгып уулулары, ортомчулары, уулулар бар үйдө калган, 2 кичинекейди алып алганбыз. Биз азыр эшикке чыгып, больницага барып, анан келатканда магазинге кирип, продукт алып келебиз, силер отуруп турга деп ошентип чыкканбыз. Үйдөн жакшы эле ниет менен чыкканбыз. Алар ошол биз чыккандан кийин эле мен 2 мүнөттөн ошентип кыйкырып бакырып атканымды угуп, чоң балам эшикти ачып карап, атасынын ошентип кычылып турганын көрүп калды. Үчөө тең көрүп калды эшикти карап. Бакырып кыйкырып алар да айдашты. Азыр деле алар үчүн кыйын болду. Жомоктогудай эле болуп калды, атасы чыгып эле кирбей калганы. Атасын сураганда ушунчалык сурашат.
Там байка кетти, качан келет, эмне келип атат деп аны түшүндүрүп айтабыз, бирок бала экен да баары түшүнбөйт. Анысы дагы ушундай жакшы ата болгончу дагы балдарым менден да атасына жакын болчу да. Мен мындай таштап коюп бир жака кеткен дагы көңүлүм тоок жүрөт болчу, менден да жакшы карайчу. Азыр балдарым деле кусага малынып, сагынып, күтүп жашап атышат. Телефон чалып берсиз. Мен кичинекей 4 жаштагы балам. Тайм атасы менен жатчу, атасы менен садикке барып, атасы менен келчү да. Эртең менен садикке өзүм апарып келдим. Баргыча атасы жөнүндө сүйлөп барат да. Атам мени жетелеп барбай көтөрүп алчу. Атам мени мындай бирдемелерди алып берчү, таттууларды деп. Эми атам жок, атам эми буюрса Бейшке кетти, эми келбейт деп түшүндүрүп айтсам, анда Бейшке видеозвонок кылайлы дечи, атама сүйлөшөлүчү деп ушинтип жүрөгүмдү жарат. Ушул күн биз үчүн аябай оор күндөр болот да, ушинтип биз жакшынакай эле ден соолук үчүн оорубаган. Жапжаш 38 жашта эч нерсени көрө элек эки, эми көрө турган мал келген, атабыздан айрылдык. Мындай күндү эч ким башына салбасын да. Аябай эле оор экен. Азыр тириктин өлүгүндөй болуп эле жүрөбүз да. Ким жооп берет деп ойлойм да, ушундай жакшынакай туруп эле биз 5 бала атасыз калып атат. Апамдар мисалы үчүн баардыгыбыз каңкашып калдык, эми бул кайгы биздин жүрөгүбүздө дайыма калат. Муну карап туруш керек болчу, текшерип туруш керек болчу деп ойлойм. Анын лифт ачык турган, лифтте жолдошум ачып деле кире албаса керек, бул учурда кантип ал үстүгө көтөрүлүп кетет. Бунун баары ошо лифттин эмеси, эскилиги жеткен лифттин кесепетинен дагы деп эме кылып калабыз. Бул үчүн карап жооп берсе жакшы болот, ушундай мындай нерселер эми башка эч ким башына келбесин. Андан ары биз маркумдун ата-энеси менен сүйлөшүүгө аракет кылдык. Аябай жакшы балам бар эле. Жөнөкөй ушундай бизге күйүмдүү, тынбай звонок кылып кабарып турат эле. Ушу Бишкекте болсо биз айылда балдарына камкор, мына келинге ушундай жакшы жубай болду. Уулдарыбыздын чоң болчу, мындан чоң кызыбыз бар, 3 уул 1 кызыбыз бар. Акыркы жолу ошо ушундай болгондон бир күн мурун эле кечирээк сүйлөшкөм. Шамдан мурдараак апа деп звонок кылган. Жакшы отурасыздарбы, тынчсыздар, жакшы балам десем, майлы апа азыр жумушта эле, үйгө барганда сүйлөшөбүз дедим. Макул дедим. Үйгө келгенде сүйлөшпөй калды, анан эми үйдө бала чакасы менен отурат да деген ойдо эле мен деле звонок кылбадым. Эртеси эле ушундай саат 11:00 эле ушундай бирөө звонок кылып, балаңыз ушинтип лифтке кыпчылып калды, сабыр кылың, туугандарыңызды чакырың деп. Эмнеге андай болду деп, эртең туугандарыма звонок кылсам баардыгы кетип атабыз, азыр мына ушул жака кетип атабыз дешти. Ошо боюнча телефонум деле өчтү, эч ким жооп бербейт ошо боюнча. Же мен чалсам алышпайт эч ким. Ошо эртең сөөгүнө апарып калышты. Кудайдан тилеп отурдум, кудай жанын кой. Кыркымда 17-синде деп белгилеп атабыз. Балам максаты жакшы, балдарым чоңойсо окутам, үй алабыз Кудай кааласа. Ушулар баардыгы мына жакшы мектептерге берип сүйүнүп, өзү алып барып садиктерге берип, эми көп ашыкча дүйнөсү болсо да ушундай балдар үчүн аябай жакшы камкор болду. Үй алып алсаңар балам десем, балабыз апа болот, баардыгы болот деп ошентет эле. Биздин башыбызга түшкөндү эч кимге каалабайм, эч бир ата эне биздей болуп калбасын. Ушу жогору жактагылар ушул лифтпи кандай болсо деле ушу карашсын. Ушу менин балам ушу баардыгына көрсөтмө болуп кетти деп ойлойм, ушу эскертүү болуп. Ушул өлгөндөн кийин аркасынан эми карашып ушинтип атышат экен. Ушу мурдараак караса ушундай болбойбу эле? Мурунураакта ушу 4 жашар баласы кала берген экен ыйлап. Анда эми кайра жүрүп калган үчүн чыгарып алышкан экен. Азыр мындай болгон бизге чоң жоготуу, бул эч качан эсибизден кетпейт. Үйдөн чыгып эле
Urderiye gelgende lifti açat. Açkanda gelinim bu jaka kichineke 4 yaşar balasından düşüp ketken bolat. Bular bu jaka girgende eşik açılat da. Açılganda kaleskan alıp kirip özü girip kandaydır ne olgon emi? Reske bu girgenden kötörlük edetken de ki balamdı kımçıp kalagan mına jerge. Anan da buyağı bu jere kımçılık bu jağı buyağa çıkıp kalgan da. Kanday lif açık turgan jerde iştep ketken bu zamıkane olgan da bu jerde de reske. Bunu hiç kim gelinim kayra jügürüp çıksa tarak tarak etken ün çıkan da. Bu jerde asıl turgan murat. Gelinim korkup ketip бутна тарткан тартыпты да бул жагда о кылдыйна чейин кол жок ачык да түшүп кетейин деп тур буту сыйрылып мынерде чекесине бирөөкө келип калып дагы мына кошуналар бирөө аркага тартып калган келинди эмнесем түшүп кетмей экен келиним дагы билбей ушул жери кымчылып калды да ушул жерде кымчылып мына лифттин бузуктугунан жакшына кай 38 жаштагы уулубуздан айрылып отурабыз. Son momentte kandaydır götürüp gittim bu zamkana bir yeri. Bunun eskiliği de bu. O şu lift ördürdüğün, o şu lifti başkargan, o şu coğurca tağlar, şunu harap eskiliğim. Bir kança yolu arız yazışkan iken. Arız yazılgan iken. Liftler şunda toktap kalotat, buzul otat gittim bu domkomlar. Bu dakika hiç kim gelip kavar algan delemezken. Yani bizim balağız bir yerde hazır. Bundan bülök bülök olgu dedi, oşol o hafta momentte bir çığa kalan da bir oşol moment oşunda bolup kalışı mümkünler de başka bir. Hem Allah'dan hem Allah'ın kalısı hem şu bizim balağız karşımda göründü. Hem şunu buna kanca bir aydan ötüp aldı. Şu bir aydan beri hiç kim geldi bu derge kavar algan dedi yok. Kavar alıp de bu lip toktap durat. Kanca buna tozun çetajga çeyin. Bağırdı Stubenkamdan tüşüp, Stubenkamdan çıkartat. Aksakal, karıl, yaşlar var, oruççanlar var, kıynal otat. Emesem şunu, şunday bol dele de bir coğurcaktan şu liftlerdi işletken bu organizasyon var da oşalar gelip kavar alıp derdi, görüvey, de tek sergen yok. De bizden kavar algan yok, şunday balanar, şunday bol gette mi, bizden teknikalık günövüz. De bir geçirim sırap, de bir neme olgan yok, hiç kim gelgen yok. Havar alan yok. En bardığında şu bizim balağız şunda ol gelinler buna baldar cetim kaldı buna 5 balası buna. Şulara kıyım bolu tatı. En hazır göv deli başka etaj dağlar deli liften korkup kalıptır lifte çıkıştan. Bazı liftin içine girip buna ben nevrelerim başka bir yerden sabah taraylağını bir başka donga girip alıp ben apar koyun desem lifke çıkmayayım hatta lifke çıkmayayım dedi. Korkup cüre ötüşüp aldı. O tozunca da çıkıp da stüpen kamyon iki yola af çıktım ben özüm çarçak kaldım. Aynen aynen bu bardığı lifte bunda böyle örbe cür de zorlukta girgisem iyi lakta girgisi gelmey. Bunlar da daha üyelerine gelip kavara alıp bir kanday bu. Şunda okuya olup gitti. Teknikalık şu nemeden bizden günü ödep bir gelip aslında gelip daha koygan yok. Kayra bizden özü yüzgen eme olur. Kayra özü açkan, özü mutken de günü ödep. Hem o şoka eğer de... O şoka çok veriş gerek o şoka sözlerine. Adaletlilik olsa gelip özleri bir çekim çıkarar. Ал эми маркум Кууаныч Арстанбеков каза тапкан дал ошол лифттин эшигинде мына мындай иштебейт деген белги коюлганын көрдүк. Ал эми алар жашаган үйдүн комитет башчысы лифт жана анын абалы боюнча буларды айтты. 2004 жылдан бери иштейм. А так өзүм жашаганы 1991 жылдан бери жашап келетам ушул жерде жашаганым ушул жер. Анда деген дом управление карачы анда мындай аябай бузулган эмес жок болчу да. Мына моо 2000 жылдан баштап эле бузулуп баштады чынында эле аябай жаман бузулуп баштады. Камалып калган деле күндөрүбүз болгон, болуп эле атат. Болбой койгон жок. Акимият деле кайрылган.
Даже городской кеңешке кайрылгам, ушул боюнча кайрылып, мен ушул лифтини кандай кыласыңар, мына канча жылдан бери лифтим деген суроо өтүп баратат деп кайрылгам. Кайрылганда деген независимый эксперттер келип өчүрүп таштаган. Өчүрүп таштап, потому что деген немеңер түгөнүп калыптыр, жылыңар бүттү, силерди уже эмети колдонго болбойт деп токтотуп таштаган. Кайра эле ошо 1-2 жумага өткөрбөй эле кайра элдер суранып, элдерди билесиздер, өзүңөр билесиңер, могу жерде 90 квартира болсо 90-90 сөз сүйлөп, а сиз эмне токтотуп таштадың дегенине мен деген кайра лифтердин эмелерине чуркап атып, суранып атып койдургам кайра. Ушунча жыл аралыгында эң байкы жүрөк уюткан каргашалуу окуя кече жакында болду да, же ага чейин дагы эме катталган беле? Жок, андан мурун катталган эмес болчу. Ну мелкилер болуп аткан. Балдар камалып калчу, өздөрү жетилдер өздөрү камалып калчу. Чакырып бердечү, звонок этчү, мен лифтерге чалып, чакырып берип, аштырчумун. А көчөкө окуя боюнча чынында эле мен деле билбейм, чынында эле Гүлзат келди, Нурзат келди, Нурзат келгенде деген мега айтты, мен чуркап эшикке чыктым, чыгып эле тиги неберем жибердим, Нурзат менен неберем барып лифтерди чакырып келди. Өкмөт тарабынан эч ким келген жок, мына журналисттер эле келип атасыңар, эч ким даже звонок эткен да жок, эч ким эметкен да жок, чынында эле эч ким беспокоит эткен жок. Горы лифти караш керек, горы лифти эме кылыш керек, акчаны ошолор чогултат да. Анан канча мына 90 квартира бар, 90 деген азыр деген канча сомдон айланып атканын билбейм, 100 чейин айланып атат. Негизи бир азыр кызы улам көбөйтүп отуруп, 3 жылдын ичинде көбөйтүп отуруп, мына 3 жылдын эле ичинде көбөйтүп 100 жеткирди да, почти 100 тегереги да, негизичи 89-бу 90 ушундай да. Анан ошолго деле можно было какой-то капитальный ремонт жасап, эме кылып турганга болмок да. Бул окуядан соң Бишкек Горлифт Бишкек шаарында 25 жылдан бери иштеп келе жаткан 590 лифти алмаштыруу керек экени тууралуу маалымат таратты. Биз аталган ишканага каргаша орун алган үйдүн лифтинин абалы тууралуу сурап, мындай жооп алдык. Ооба, ал лифт боюнча айтсак, улан бир кайгышуулуу кырсык окуясы болгон 11 январда быйылкы жылдын. Лифтинин абалы боюнча айтсак, буга чейин ал лифтке 38 жыл болгон лифт, эски лифт, мөөнөтү өтүп кеткен. Ар бир лифтинин иштеген мөөнөтү бул 25 жыл. Анан иштеп турган лифт болчу. Эч кандай көйгөй жаратпаган лифт болчу. Ага чейин 2 жолу бузулган, 2 жолу заявка түшкөн, өкөндөтөн механиктер чыгып кабылына келтирген иштеп аткан лифт болчу. Быйылкыга жетишпей калдык. Ошо именно ошо айда эле январь айында обследование болмок, но ошого жетпей, ошондой кайгышуулуу окуя болуп калды да. Мен өзүм жеке ошо окуя болгондон кийин как раз ошо Дамком менен байланышып биздин кызматкерлер эгерде мүмкүнчүлүк болсо кирип кетели деген эме болгон. Ооба, барып мен өзүм жубайым менен байланышканга болгон жок. Ал убакта жубай келлек болчу. Но бирок байкеси, агасы, бир агасы бар экен. Андан кийин тууган туушкандар менен жолуктум. Ошо үйгө барып өзүмдүн кайгымды айтып, тең бөлүшүп алар менен ушундай болду окуя. Эми буйруса, мүмкүнчүлүк болсо өзүм жактан баягы баарын карап көрөйүн, колдон келген жардамды көрсөткөнгө даярмын, колуман келген депчи өзүмдүн айтып кеткен сөзүмдү. Но бүгүнкү күндө мына ошо кайгылуу окуя болгондон кийин вопростор көп көтөрүлүп атат. Мэрия тарабынан, Бишкек шаардык кеңеш тарабынан көгөй турат, көгөйдү чечиш керек, лифтерди алмаштырайлы деп бүгүнкү күндө көп сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Буюрса өзүбүз дагы ошо ойдобуз, бир тарапты ошо которгонго баары муктаж болгон лифтердин баарын чечимге келебиз го депчи. А
Арстанбековтун үй бүлөсүнө жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттер аркылуу байланышсаңыздар болот.